Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 10-февраль 2023-жыл, Бишкек. Түштөн кийинки курс валюталарды көрүп алыңыздар. Каналда жаңы болуп жатсаңыздар, видеого лайк басып, биздин каналга катталып кетиңиздер. Оң тарапта «Подписаться» кнопкасы бар, ошону басып, коңгуроочуну басып койсоңуз жетиштүү. Туугандар, кеттик анда эмесе. Жетиген: доллар 87,30, рубль 194, лира 4 сом 50 тыйын. Азия Трейд: доллар 87,30, рубль 1 сом 19,5 тыйын, лира 4 сом. Рубль турукташууда, туугандар, 1 сом 19,5 тыйын болот. Профит: доллар 87,30, евро 94 сом, рубль 1 сом 18 тыйын, лира 4 сом 50 тыйын, фунт 104 сом. Анын жанында бул обменкада доллар 87,30, рубль 1 сом 19,5 тыйын, лира 4 сом 50 тыйын. Вес: доллар 87,30, рубль 196, юань 11 сом 20 тыйын, лира 4 сом 50 тыйын. Рубль эң жогору ушул жерде. Инвест Сириус: доллар 87,30, рубль 1 сом 19,5 тыйын, юань 10 сом 50 тыйын. Бул жерде авиабилеттер боюнча номерлерге байлансаңыздар болот. Жетиген Групптун ичинде офиси. Доллар 87,30, евро 94 сом, рубль 196, лира 4 сом. Финанс Кредит Банк: саат 14төн 40 мүнөт өттү, 10, 02 ай. Доллар 86,81, евро 93 сом 50 тыйын, казак теңгеси 0,12,5 тыйын, рубль 1 сом 19 тыйын. Финанс Кредит Банк. Ушу менен видеону аяктайбыз, достор. Сак саламатта туруңуздар, тапкан акчаңыздарга береке берген болсун, күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикир калтырып кетиңиздер. Биз менен болуп жаткан бир туугандарга, лайк басып аткандарга терең ыраазычылык автордун атынан.